Uzun tur астынан коюлган темир контейнерлерден турган мегаполис адаттан сырт тынч. Машиналардын күрүлдөгөнү, элдин ышкырык кыйкырыгы, кулак тондурган радио түйүндөрдүн үнү жок. Рынок Дордой – это самый... Дордой Борбор Азиядагы эң чоң дүң базары. Буга чейин базар азыркыдай аңгырап томсорбосо керек. Этот рынок никогда так не пустовал. Дордой эгемен Кыргызстан менен тең. Калың элдин тиричилигин жүргүзүп келген базар 30 жылдык тарыхында бир күндө иштебей токтоп калган эмес. Бирок пандемия бул кыймылды өзгөрттү. Базар мына бир айдан бери жабык турат. Дүйнө жүзү пандемия менен күрөшүп жаткан кезде бул жерде жашаган эл ачкачылык менен алпурушуп жатыптыр. Ыйлай турган эле эмне болуп атат да, мындай өмүрү мындай болгон эмеспиз, бирөөдөн бир сом сураган эмеспиз, өзүбүздүн жаныбызда өзүбүз багып атканбыз, анан бизди караган эч ким деле жок дегендейчи. Элибиз эптеп-септеп багып атат, эми жок эмес болуп атат бираз. Эми ал деле бир күнгө жетет, эки күнгө жетет, андан кийин эмнени жейбиз? Ушу коронавирустан эмес, ушу эмеден, ачкачылыктан өлүп калбасак болду да ушу эл жутчу. Базар бул сатуучулар эле эмес, таксисттер, арабачылар, жүк ташыгандар, тазалоочулар сыяктуу толгон токой иш аткарган адамдардан турат. Бири бирине байланышып турган бул адамдар учурда калдайган лабиринтке сиңип кеткендей. Бодой деле куруп жатам коляскада. Жолдошум эмеде иштейт да, самсыз жооп иштейт. Дордойго пирожки сатып, кыйнап атат деп айта албайбыз. Контейнерлердин артындагы жапы стамдардагы жашоо эл көзүнөн далда отурат. Өзүм 18-19 жашымдан баштап пирожок сатып элем. Дордой 37-ге чыктым. Анда чейин квартирада турам, пирожок бишкарайм. Үйүм жок өзүм. Бул квартирадан бул квартирага көчөм. Хозяйкасына жакпай калсам, пирожкын жетип башка жага көчүрөт ушинтип эле. А здесь сколько уже живёт? Здесь уже скоро будет уже второй год уже идёт. Диля базарда пирожки биширип сатчу экен. Азыр карантинден улам иш токтогон. Вот зал. Рахмат. Рахмат. Дай кухня. Вот так мы живём. Ну вот сегодня вот хлеб испекла. Вот. Детям кушать дала ещё. Кушу нам. Мага 5 килограмм ун берди. Болсо айыл өкмөт өзү мага 1 литр май, макарон балкып берди, кичине пакетте рафинат сахар менен. Бул жердеги эл толук изоляцияда жашап жатканына бир айдан ашты. Жакшы жагы кошуна колон кыйла жакындашып бири бирине көмөк көрсөтүп жатыптыр. Дордойдо в основном кээ бирөө пирожки жасап сатышат, кээ бирөөсү тачка айдашат. Көпчүлүгү эле ушундай элдер, а так мындай аябай бай болуп ушул жакта соода кылган адамдар жакта жашабайт. Өзүм эмне кыласыз? Өзүм кондитерский цехте иштечүмүн, азыр карантинге карата жабылып. Баардыгыбыз тең 7 областтан келгенбиз. Квартиран таптым го. Жетен аз квартирадан го. 3 квартал бар. 15 көчө бар. Бир квартал үйдө да жергиликтүү бийлик ыктыярчылардан штаб түзүп коюптур. Ал жердегилердин негизги иши келген жардамды муктаждарга тегиз бөлүп берүү. Өзү биз катышып жете эле активист катары эле жардам берип атабыз. Анан частныйлар дагы өздөнчө демөөрчүлөр келип атат. Дордой базарында иштегендер келип атат. Ошко компаниясы келип атат. Карантинде шылтоосу менен базарда жана айланасында жашаган батирчилердин баш жатканда квартиранттардын санын алгачкы ирет эсептеп чыгышыптыр. Жалпы саны 8000 үй бүлө экен. Алардын дээрлик көпчүлүгү жакыр жашагандар. Күнүгө эле бере алган жокпуз да. Эстептенчи эл көп. Сен өкмөттөн деле бизге күнүгө келбейт. Күнүгө келбейт. Ата жакта айтат да, тааныштарын эле барын берет. Ии, коём. Орозо айтта калбайт да. Биз өзүбүз ала элекпиз. 8000 ашык квартирант бар экен. Кварталышында 90 пакет, 95 пакет, кээде 100 пакет келет. А ошону биз 15 көчөгө бөлгөндө өзүңүз ойлоңуз.
Bir ay болду же атканыма келилеп бизге. Өткөндө дагы бир жолу чалып айттым деп бир неделе мурда айтсам, биз тизмеге кошуп койдук деген, ошо ойдон жок келгенлик. Биз билбейбиз, только запись кылабыз деди да алар. Ошентип келген жок. Анан андан мурда ошо бир байке бар эле, ошол келип мынтип ошо канча болду, бир ай болуп калган, кеч жардам берип, продуктап берип кеткен. Назгүл күйөөсү эки чүрпөсү менен тас катар тизилген темир контейнерлердин арасында эле кыпчылып курулган отурумдук тамда баш калкалайт. Тирилиги күнүмдүк тапкан акчага жүрчү экен. Андыктан азыр абал абдан эле оор. Азык-түлүктөн бир аз гана макарон калыптыр. Май жок, эчтеке жок. Май. Ушул эле калды. Вообще тамак жок болушуда. Ондай күн болгон оор. Азыр эми аяк бияктан сурап жүрүп, ата энем бир аз продукты салышкан, ошентип ошо байке бир аз берген, ошо мен кичине күн көрүп атабыз. Биз гом жашай беребиз, просто могу балдар эми неме таткан балдарга бир аз витамин, стамин эч нерсе да алып бере албай атабыз да. Кошуна колуңдо деле ушундай көрүнүш. Колунда бар каражаты эч ак түгөнүп, эми жардамга үмүт арткандар. Мен да 3 балам бар, пособие албайм да. Эмеге барсаң айтат да, сен квартирада турасың, сен үй болушуң керек. Сен пособие алыш үчүн үйүң болуш керек дейт да. Үйүм жок болсо мен кимге барам? Мына моо квартирада элдерден сурап алам, мен жашаганыма мына 13 жыл болду. Бирдим алып берсем ошо ичине дагы жазып берди эле анысы эле 500 бирдеке сомдун алып берген жок. Сиңдим жардам берчи, бир аз иштеп ал дагы иштебей жүрүп жок. Россияда аша кылып атат. Мамлекеттен күткүбүз деле келбейт, ар ким билесиңер да, кыргыздар өзүбүздүн жаныбызды өзүбүз багабыз. Эч ким деле жардам бербейт, эч ким карабайт, келбейт. Анан мамлекет караш керек го, эми кандайдыр бир нерсесин берип. Налогторду төлөйсүңөрбү иштегенимди? Иштеген налогторубузду төлөйбүз. Өзүм цех эмес да, ал мен частный цехте өзүм мен жумушчу болдум. Только 50 сомдон төлөйбүз, вот күнүнө вот алып чыктың го пирожки или там что такое. Не знаю, налог эмеспи, я билбейм аны насчет этого. Ну, каждый день вот по 50 сом берет, чыккан алат да. Вот как я вышла. Вы не знаете, за что берут? За что берут? За то, что я продаю. Ну вот я на коляске продаешь. Обычно же как, налоги платят государство, государство должно в свое время помогать. Вот вы считаете, что вам надо помогать? Конечно, надо помогать. А как? Если дордой болоса, вот, например, если дордой закроется до июня или не знаю, я, наверное, голоду помру, честно говоря. Мы находимся на главном центральном полигоне. Биз азыр Борбордук Таштанды полигонундабыз. Оң жагымда полигон, сол жакта алтын казык конушу турат. Ата айтып тургандай, чынында эле ал Таштандыга сайылган казыкта эле. Золотой кол. Бишкектен оолагыраак турган бул конушта үйлөр туш келди салынган. Конуш эч кандай административдик аймакка кошулганда эмес. Өз менен өз жашап келет. Жер участкалары мыйзамсыз деп эсептелинет. У людей здесь абсолютные свои власти, сами о себе заботятся. Бул жердегилер шаар жагдайын өзлөрүнүн чама чаркы жеткендей кылып, оңдоп түзөп жашап келишет. Суусун да, электр зымдарын да өзлөрү мындай кылып эле тартып алышат. Выживают как могут. Алгачкы үйлөр бул конушта 2005 жылдагы инкылаптан кийин пайда боло баштаган. Ошол кездеги жаңы бийликтин көз жаздымында калган жерди элдер туш келди басып алышып, башаламан курулуштарын тургуза баштаган. 560 түтүн бар. Бизге азыр ошолке полный айыл боюнча ошолке Кореядан бизде ошолке айылда СИДИПИ. Ушу балдарды да садик бар, ошолор полный ошо 560 үйлөргө берди. Замир Абдылдаев конуштун башчысы экен. Эгер мамлекет маселеге көңүл бурбаса, анда эл өзү аны чечүүгө аргасыз дейт ал. Зымдардын баары бизге мындай тартылганы паук деп коет экен. Анан кийин көп потерясы аябай көп чыгып кетет да биздики. Мурун башында бизге ар бир түтүндү квитанция алып киргизген.
Азыр бизде квитанция жок, кыйналып атабыз да аябай. Кантип төлөйсүңөр? Эми ошо экинде биз трансформатордук та канча чыкса биз ошончо сумманы төлөөгө туура келип атат да. Жер тамдары ылайдан, зымдары туш тарапта самсаалаган алтын казык мамлекеттин баш оорусу ойдон калууда. Үйлөрдү сүрдүрүп сала албайт. Экологиялык жагдайдан улам мыйзамдуу конушка да айландыра албайт. Себеби конуш Бишкектин Таштанды полигонуна жармашып турат. Солкада иштейм. Солкада? Эмне? Баклашка, сапашка терем. 6 балам бар. Өзүңүз жалгыз? Жок, күйөөм бар. Күйөөңөр бирге иштеп атасыз? Эмеде дордойдо иштейт. Таштандыдан темир желим чогултуу бул жерде жашагандардын көпчүлүгүнүн жашоо булагы. Жүздөгөн адам күн сайын Таштанды талаасына жумушка чыгат. Жусупбековтордун үй-бүлөсү конуш түптөлгөндөн бери бул жерде турушат. Элдер жашап атат, ой качайын, Солканын жанында дагы жашап атышат. Солкада иштеп атат 15-20 жылдан бери. Ошо мыйзамсыз жерден берип койгон жашап отурат. Бүсүн эмек кылганда сүрдүрүп таштайбы, жолго чыгып кеткенбиз, жолдон берип койгон. Мусакылда иштеген жоксуз? Иштейм эле чыгыпчы. Жерде бияктар да иштеп коесуз. Айла жокто чыгасың да. Турал? Сурака болбой калган да бияка чыгасың чыгып. Токуна 200 300 сом иштеп келесиң. Каталекс. Ким окуп кетсин? Эч ким окуп кетпейт. Тамак ичүү үчүн барат экенсиң да жок дегенде. Бир ай же 2 айдан кийин мисалы болсо жок дегенде бир эттетке манбанга кемир болот да. Бул жерде жашагандар чындыгында бараарга жери жок аргасыз адамдар. Бара турган жери болсо да, жумуш издеп бул жерде калып калгандар. Конуш тургундарын кармап турган дагы бир себеп жакын жердеги Дордой базары. Көпчүлүк алтын казыктыктар базардан тыйын табышат. Булар эң чоңдорум. Эң кичүү мынакей. Үйүбүз жок, ушинтип квартирада, мына квартира бир жарым келет. Эми бул жерден чыгасызбы? Чыкла деген. Күн деле макрон басып берсең ам жейт келе. Ошол макрон май. Дарьянын бүлөсү бир бөлмөлүү жапыстамда батирде турат. Ал кышында жашоо оор болорун, айрыкча отундан кыйналарын айтат. Карантинге чейин жолдошум Россияда жүрүп келди. Карантин болорго жакын 5-10 күн калганда келди. Бирок акчасын жакшы тийбеди. Анан акча жок калды. Карантинге немет алат. Өзүм да негизи жолдошум Дордойдо иштейт. Конушка жакын жердеги көлмөлөр карантин маалында элдин эрмегине айлангандай. Бактияр курулушта иштечү. Карантин киргизилгенден кийин көпчүлүк сыяктуу жумушсуздардын катарына кошулган. Мен өзүм стройкада. Стройкада. Анан бизге кайдан андан башка? Стройкада. Андан башка жумуш жок. Стройка. Стройкам бар, элдин барында карантин болуп, акчалары жок. Үйдөн продуктуу таштап кетиптир. Ун. Балык да түшпөй койду. Таң аткандан бери бир таман балыктан башка эч нерсе жок. Балыктарга да карантин болгонго вообще түшпөйт. Адамдар эмес, балыктарга карантин болуп кеткен го, балыктын баары өлүп атты. Мисалы үчүн алар сеткамдан кармап атат. Бүт эле балыктын баарын кырып атпай. Бияктан адамдар өтүп кырбаса, чайкалар учуп, алар жеп атат. Эптеп мисалы үчүн бул жерди тазалап иштесе жакшы эле болмок мисалы үчүн. Бизге деле эс алчулар деле келип карабайсыңбы мусурка мунун баары. Тазалабайт, жеет, эмес ыргытат мусуркаларды. Чогултуп өрттөп койсо эле болот да мисалы үчүн. Дордойдон алыс эмес кан жолдун боюн күнүмдүк жалданма жумуш издегендер атайын топтолуучу жайга айлантып алышкан. Бул күндөрү жумуш издеп чыккандардын катары өтө калың.
кризис маалында адамдар курулушпу, жүкпү, талаш тернеби, айтор жумуштандай турган түрү жок. Азыр 500 сом да, 500 сом. Жандан да арзаныраак. Андан арзандыр эле жумуштар бар. 200-300 сомго деле барып атабыз айлага. Ай эми жок дегенде лампанга иштеш керек да. Бүгүн уже 4-чү күн. 4-чү күн. Мен басы Маевкадан сый. Маевкадан бул бычкада эк менен келем. Жөө келесиң. Жөө келем. А жумуш болуп калса саат канчадан келесиң? Саат мен эрте менен 6:30 чыктым. 7:00 20 мүнөт өткөндө келдим. Кече келдим, кече да ошондой убакта келдим, кайра кеттим жумуш. Күнүмдүк эң оор иштин баасы 500-дөн 1000 сомго чейин. Мындай баадагы жумуштардын табылышы да оңой эмес. Мандыкерлик кылган Нурлан Бишкекке бир нече жыл мурда алыскы айылдан келген. Тапканы батир менен тамакка кетет. Таппай калса, ачка да жүрө берет. Биздин көз алдыбызда ал дарманы куруп, эстен таанып, жыгылып да калды. Жалданма жумушта аялдар эркектер менен бирдей эле абалда. Жаш курагы да жол тоо эмес. 67 жаштагы Катеже жаштар менен тең ата иштей алам дейт. Азыр мына отуруп турганга жарайм өзүм. Ден соолугум, здоровьем жакшы. Любой ишти алып кетем балам. Кетмен десе кетмен чабам. Катеже барак үйдүн бир бөлмөсүндө батирде турат. Айына 2000 сом төлөйт. Кээде кыштын күнү мындай курактарды курап отурдум балам. Бекер отурбай. Анан попкорн станогу алдым. Ал станогу мына жакта турат. Мына жакта. 15 миңге алдым муну. 15 миңге алып эми бир жерге соодага чыксам, карып калдым, ишке албайт экен. Баштан кечирген оор турмушу тууралуу эстегиси келбейт. Үч баласы каза болуп калыптыр. Жалгыз кызы Орусияда иштейт экен. Туугандар менен да байланыш үзүлгөн. Ачка эмесмин, Кудайыма шүгүр. Анан мага бөлүнгөндө эки үй бөлүп алганда жанагындай детский эме питание түшүп калыптыр мага. Анан аны эмне кылышым керек? Анан мына жерде келиндер айтып калды, могу жерде келиндер. Эже сизге детский питание түшүп калды, мына балалуу аялга бериң деди, мен ага бердим. Жолдошум кайтыш болуп калды бир жылдан кийин. Анан эми оокатыңды кыл дешти. Кыргызда ушундай проблема бар го, баласы кайтыш болгондон кийин уже керебиси жоктой болуп калды окшойт. Анан келе бердик шаарга. Биле ушундай турганыңызды? Билишет, бирок сурап кандай турасыңар, балдар кандай деп сурап, балдар менен сүйлөшүп турушат, бирок материальный, моральный эч кандай жардам жок аяктан. Жалгыз өзүмө ишенем. Айзада тигүүчүлүк кылып, жалгыз өзү 4 баласын багып келет. Азыр иш токтоп калганына байланыштуу батир ээси бул ай үчүн ак албай турган болуптур. Кредит берилбейт. Үйүм жок анткени. Ушу балдарымды эптеп багып атам. Эптеп эле жетет, бир айга жетсе жетти, жетпесе дагы карыз болуп ушу жашайбыз. Квартирада мен 25 жылдан ашып жашадым. Ошо 25 жылдан берки төлөгөн акчаны өзүм үйүм болсо бир там сатып алмадым ошол актага. Өзүм 10 000-20 000 доллар таба элекмин ушу 45ке келдим элем. Ушул жашка келгенде 10 000-20 000 доллар дегенди көрө элекмин кандай болот. 10 жыл турду стена турганда. Анан эптеп беткеден тыйын топтоп неметип келип анан эптеп кырышасын билдирди. Быйыгы мына келип алып кампалап колдон келген ылай менен. Алтын казык жөн жерден мындай аталып калбагандай. Казык менен таштанды чукуп, адамдар алтын башын аман кармап келишет. Бирок жакынкы жылдары бул ишке да тыюу салынмакчы. Мамлекет таштанды полигонуна кайра иштетүүчү завод курганы жатат.
жергиликтүү эл болсо, ошондо бийлик конушту мыйзамдаштырат деп үмүт артышат. Таптып калса эгер бири-бирине эле ушул кошуналардан ушул экенин жер ушул эки салган ушул чындык деген эле расписка менен ашат да. Андан башка эле өкмөткө барып же нотариустан барып эч кандай мыйзамсыз болгону деген көлөмдөр албайт да бул жердичи. Негизинен бул жердин эли жыл бою кыйынчылыкта жашап келет. Кышында үйлөр жылыбай, жайында таштандынын адам чыдагы сасык жыты абаны уландырып эстеп отурат. Бишкектин жакасында эле Борбордон 2-3 чакырымдай эле алыс деп айтылганы менен, бул конуштун тиричилиги менен башка алаанын жашоосунун ортосундагы айырма асман менен жердей.